Бирок таң каламын кээ бир мусулмандын кыздарына, алардын бирөөсү намазга тургусу келбейт. Намазга тургусу келбес, аякта турсун, намаз эмне экенин билбейттир. Намаздын н тамгасын билбейт. Алхамдунун алхамду деген билбейт. Закара Захаби фил Кабаир. Имам Захаби «Чоң күнөөлөр» деген китебинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринен кийин ушул нерсени келтирет. Бир мусулман аял өлдү дейт. Мусулман кыз өлгөн кезде бир туугандары, жакындары алып барып көмдү. Байкеси аны коюп жатып, документтери, акчалары мүрзөгө түшүп калыптыр. Имам Захаби «Кабайыр», «Чоң күнөөлөр» деген китебинде айтат. Бирок билген жок. Өлгөн карындашты узатты туугандар, жакындар. Кабырдан келгенден кийин документтерин, акчасын таппай калды. Ойлонсо, баягы сөөктү коюп жаткан жерде, ошол жерге түшүптүр. Келди. Кайтып келип, кабырды кайрадан казып, документтерин, акчаны алууну каалады. Топуракты алган кезде, жанагы эмеге жетти, лахатка, сөөк коюлган жерде. Мүрзө толуп, эч бир бош жер жок, оттун жанып жатканын көрдү. Бала чочуп кетти, байкеси. Кайрадан топуракты таштады коркконунан. Ыйлаганча келди. Я умма, я умма, энекем, энекем. Фазиан, чочуп келди. Ахбирини ан ухти, карындашым жөнүндө айтчы, энеке. Карындашым эмне күнөө кылат эле? Эмне кылат эле менин жогумда? Ал байке дайым энени, карындашты багуу үчүн жумуш менен алек эле. Эне айтты: «Эмне үчүн сурап жатасың? Өткөндөн кийин сурайсыңбы?» Я умма, о энеке, мүрзөсү толуп, отко жанып жатат, мүрзөсүндө бош жер жок, от жанып жатат. Эне ыйлады. Эне ыйлады, айтты, жашын токтолор. Карындашың намазга катуу көңүл бурбайт эле. Убактын өткөзүп, каза кылып окуйт эле. Карындашың намазды каза кылып окуйт эле. Имам Захаби айтат: эгер намазды кечиктиргендин акыбалы ушундай болсо, баамдатты күн чыкканга чейин окубаса, күн чыккандан кийин окуса, же башка намаздарды ушинтип өз убактынан кечиктирсе, намаз окубаганын акыбалы кандай болот дейт.